Айт майрамыңыздар кут болсун, урматтуу шаар тургундары, дагы бир жолу майрамыңыздар менен! 20 000ге чукул элди бир жерге чогултуп, Орозо айт майрамын даңазалап майрамдаган «Барбол» кондитердик фабрикасы. Бул күнү шаар тургундарына акысыз даам татуулар, балмуздак жана ар кандай белектер таратылды. Кыргыздын улуттук оюндары ойнолуп, элге кубаныч тартууланды. Мындан сырткары, «Барбол» кондитердик фабрикасы Орозо айт майрамына карата өзүнүн брендтелген кербендерин уюштуруп, шаар тургундарына жагымдуу белектерин таратып, өзгөчө майрамдык шаң тартуулады. «Барболдун» бул демилгеси элге өзгөчө кубаныч тартуулап, Орозо айттын жылуулугун жана берекесин дагы да даңазалады. Ошондой эле бул демилге элибизге Орозо айт аза күтүү күнү эмес, бул кубанычтын, жакшылыктын жана майрамдоонун күнү экенин эскертип, бул улуу күндү жакындарыбыз менен бирге жылуу маанайда өткөрүүгө чакырат.